депутаттардын, азыркы депутаттардын 80-90% кайра эле шайлоого аттанып отур да. Анан бул туурабы, пикириңиз кандай? Туура эмес деп ойлойм. Негизинде ушулга чейинки айтылып келген сөздөр бирөөсү да аткарылган жок да. Эми кайрадан коюлуп, кайрадан мааниси жок сөздөрдү сүйлөп, калп эле элди тартып, ар түрдүү нерсени сүйлөп атат да. Мен ойлойм, булар катышпай эле болсо жакшы болмок. Биз мурунку системаны билебиз да. Анан алар кайра эле ошо жогорку кеңешке барып атса, мындай өзгөрүш болобу же болбойбу, бир ушундай маселе бар да. Өзгөрүш керек, өзгөрбөйүнчө ушул бойдон эле кала берет система. Эми алар өзүлөрү билет да эмне кылса. Аларга эл менен жумушу жок да. Өзүлөрүнүн гана нерсе эмелерин ойлоп атат да. Эмнеси менен эсиңизде калды 6-чы чакырылыштын депутаттары? Жок, тилекке каршы бир да сөзү эсимде калган жок. Көп эле айтып эле коет да. Көңүл деле урбайм, негизи сөзсүз билем да аны кылбашынчы. Кылбайт деп эле ойлойм, көңүл эле сөздөрүнчү ошол. Эсте каларлык эстемеңиз деле жок жегенден башка. Эң эсимде калган эле коронавирус өтө күчөгөндө эмеге чыгып кетишти. Каникулга болду, ошол эле эсте калды, башка эчтеке. Анан сүйлөгөн сөздөр боюнча эсте калды.